Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Бүгүн 1 октябрь 2025 жыл, Бишкек. Бишкекте ушундай жамгыр жаап жатат. Кечээ күнү президент түз эфирден элге кайрылуу жасады. Кайрылууда алдыда шайлоо тууралуу, 30 ноябрда шайлоодо мурдагы партиядан партияга секирип, партия аркылуу келип жүргөн депутаттарды, акча менен келген депутаттарды, куру убадалар менен келген депутаттарды шайлабай, татыктуу мыктыларды шайлап бересиңер деп оюн айтты. Урматтуу мекендештер, буга чейин биз люстрация, люстрация, эскилер кетсин, жаңы жүздөр келсин деп айтып келгенбиз. Келгиле, 30 ноябрда ушул мүмкүнчүлүк келип олтурат. 40 райондон 40 мыкты уул кыздарыңыздарды тандап, татыктуусун шайлап бересиңер деп ишенебиз. Биз дүйнө элине кыргыздар кандай болоорун, кандай касиеттүү эл экенибизди, кандай адилеттүү эл экенибизди көрсөтөт элек. Келиңиздер, келечекке, бизге, биздин балдарга үмүт берели. Ушу өнүгүп келаткан кичинекей мамлекетибиз, ким кандай жол менен келгенин, ким кимдин куйруктары экенин баарын билебиз. Ушул 30 ноябрда люстрация кыла турган убак келди, урматтуу мекендештер.